Валейкум ассалам. Кайрадан учурашпайчы. Мен айттым. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сен Бекболот экениңди мен билдим уже. Менин атым Шайлообек. Шайлообек Байканбай. Атам. Иә. Шайлообек ата. Шайлообек атаң болом, э? Ошентип. Негизи учурашууда адамда саламатсызбы, жакшысызбы деген сөздөн караганда эң жакшы сөз Аллахтын ысымы менен учурашуу. Ассаламу алейкум деген сөз Аллахтын сага саламатчылыгы, тынччылыгы болсун деген сөз. Рахматуллахи ва баракатух дегени ал сенин Аллахтын рахматы жана берекеси болсун деген сөз. Эң сонун учурашуу. Машалла. Баракат. Булар эмне билесиңби? Иә. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын неме дарылары. Ой, машалла. Китебин да бергилечи китепти. Баракалла. Пайгамбарыбыздын Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдан келген дары чөптөр, дарылары. Түшүндүңбү? Машалла. Сен билип алдыңбы буну? Каяктан билдиң? Иә. Мындай карап эле билип алдыңбы? Китеп бербейсиңер. Мынакей, мына жерде Бекболот, биякты карап. Бекболот, окуганды жакшы эле билесиң да? Мынакей. Шариаттык илим мынакей, лечение, сүннөттөн, пайгамбардан келген. Бул пайгамбардан жана Курандан келген, уктуңбу? Курандан. Пальма пыльцадан да бирди бергилечи витамин. Мынакей, Курандан келет анар, мыналардын хадистен келет, Курандан жана хадис. Мага сенин эмнең жакты? Сен Аллахты көп сүйлөйт экенсиң. Аллахка көп таянат экенсиң. Куранды окуганың ушунчалык жакты. Машалла. Ошонуңан жазба, э? Макулбу? Бул мына жин менен шайтан менен күрөшүү китеп. Ушуну окуп алып туруп, үйрөнүп туруп, жин шайтан менен күрөшүп жүр, уктуңбу? Сиз эмнеси болосуз? Ким? Атасы. Шайлообек ата. Мен ушул жерден, ошол Шайлообек Үркүмбаев. Мен ушул жерден пайдаланып айтам. Көп чыгарбагыла баланы телевидение. Мындан ары токтоткула. Жанагы звездалар буну пайдаланып, өздөрүн биз мындай да, буну пайдаланып, алар буга муктаж. Бул Бекболот ал балдарга муктаж эмес. Андыктан мен азыр ушул жерден айтам, атасына жана жанагы талашып, көргүзүп, звезда кылып аткандар. Мындан ары токтоткула дейм. Бул биринчиден көз тийүү бар, экинчиден звездная болезнь деп коет, ал шайтан жабышат. Турмушта билип койгула, бир да вундеркинд жакшы бүткөн эмес. Бир да вундеркинд кичинекейинен жакшы способность күчтүү болгон бала жакшы чыккан эмес, бир да вундеркинд чыккан эмес дүйнө жүзүндө жакшы болуп. 17 жашында же жиндеп кетет, же алкаш болуп кетет, же наркоман болуп кетет, же оору болуп өлүп калат. Мен дагы да айтам, мен буга муктаж болуп чакырган жокмун. Мен буга витамин берем, мен Курандан, шайтандан коргонуп жүр деп берем. Жана алып келбей коргонууларды. Жаман көрсөңөр көргүлө, мен ушуну айтам ачык эле. Мынакей коргонуу деген бар. Иә. Мынакей коргонуу деген бар. Көрдүңбү? Коргонуу, үйдү тазалоо деген бар. Мына үйдү тазалоо. Үйдү тазалап коргонуп жүр мындан ары, уктуңбу? Баракалла. Аллахтын берекесин берсин. Куран оку, намаз оку. Келечегиң сонун болот, мындай болот. Өзүңүз эркин микрофон. Уктуңбу? Сен бизге муктаж эмессиң. Сен Аллахка муктажсың. Аллахтын берекесин берсин. Бактылуу бол, келечегиң кең болсун. Күчтүү мусулман бол. Күчтүү мусулман ким? Илимдүү мусулман. Жакшы оку, уктуңбу мектепти? Математиканы жакшы оку, историяны, тилди жакшы оку, физиканы жакшы оку, химияны. Мына ошондо сен күчтүү мусулман болуп, кийин исламга, элге жакшы жардам берген бала болосуң. Уктуңбу? Баракалла. Сен эми бизге дуа кылып коесуң, а? Кана, оомин. Кана, бисмилла. Оомин. Аллахым, Аллахым, Шайлообек атама дуа. бергүр. Машалла. Аллахым, ооруп жаткандарга шыфа бере. Баары. Мечитке келе албай жүргөндөрдүн мечитке алып кел, Аллахым. Жолдо жүргөндөрдү жолдош бол, Аллахым. Амин, амин. Аллахым, намаз окуй албай жүргөндөрдү намаз окут, Аллахым. Амин, баракалла, барак. Жакшы, өркүнөсүң.